Өзүңүздөрдүн оюңуздарды комментарийге калтырып, биздин канал менен бирге болуңуздар. 32-Мудумаров. Урматтуу депутаттар, урматтуу чакырылган расмий инсандар, бүгүнкү талкуу кылып жаткан маселе бул өтө кыргыз мамлекетине айбыр алып келбей турган маселе. Айрыкча мына биздин СНБга караганда биздин кошуна мамлекеттердин бул жердеги расмий кызматтары, спецслужбалары мыктыраак иштешет. Цивилизациялуу өлкөлөрдө мына ушундай скандал чыккандан кийин көптөгөн жетекчилер өздөрү отставкага кетишет. Бизде тырмышып, буту менен, колу менен жармашып жатып тепмейинче кетпейт. Айбирди сактап калыш үчүн честь мундира бир тараптуу колдонулат да бизде. Эмне кылсаң дагы бүт баарын отрицать, никогда не признавать. Вот это называется честь мундира. Искаженное понятие этого слова. Биз нечен жолу СНБга айтып келгенбиз. Силердин кызматкерлериңер салпактап биздин артыбыздан жанагы акчаң кетип бараткан болсо, тилин салбаңдатып алып, иттер артынан ээрчип алчу эле. Мына ошондой болуп ээрчип жүрөт. Фамилияларынан бери, Азимбек Анаркулович бир 15 чакты машинанын номерлеринен бери, Исмаил Исакович машинанын номерлеринен бери бергенбиз. Андан кийин да жыйынтык чыгарбадыңыз. Мен жеке сизге келип айткам. Жанакы чуркап жүргөндөрдүн бензинин аяңызчы. Мен өзүм жазып берейинчи, жана Дооронбек Садырбаевич айткандай кылып эле. Качественно, оперативный жазылат. Мен чөнтөгүмө салып жүрөйүн кайсы жерде сүйлөгөндө деп. Жок. Эч кандай жыйынтык чыгарбайт. И ушул трибунадан чыгып айткансыз, биздеги депутаттардын абийирине өтө катуу шек келтиргенсиз. Булар шайлоонун алдындагы пиарды эрте баштап алды дегендей кылгансыз. Сизде абийир барбы же жокпу деген маселени мен сизге койгум келет. Же мына жердеги өтө мыкты адистердин баарын жокко чыгарасыз ушул жерде. Ал эски аппаратура, мына жерде жазылып туруп атат. Атайын сиздин көрсөтмөңүз боюнча мүмкүн болушунча колдонуудан чыгып калган аппаратураларды койсок, эгер кокустан байкалып калган болсо, таңганга жакшы болот дегендей. Бул жагынан сизге таан бериш керек. Жакшы логически ойлонгонсуз, бирок аягына чыкпай калгансыз. Экинчи жагынан, урматтуу коллегалар, бул кызмат баардык эле мамлекеттерде бар деп атабыз. Өзүбүздү өзүбүз мындай бир утешение илгертен эле ушуну менен алек болуп келген деп атабыз. Алек болуп келген болсо, Кыргыз Республикасынын атуулдары болгондо да элдин өкүлдөрү конституциялык укугу, жазган каттары, телефондо сүйлөшкөн сөздөрү и кабинеттерде сүйлөшкөн сөздөрү купуя сыр деп конституцияда жазылып турат. Эгер ошол купуя сырга булар кол салып, ошол сырды биз ачып алабыз деп аракет жасаган кызмат, бул душмандык кылган кызмат. Бул конституцияны тебелегендик. Ошондуктан конституция бузулуп атабы, кыргыздын башка мыйзамдары бузулуп атабы, мындай моюнга алып коюш керек. Эми Иманкулов келгенден бери биз ачык эле айталы, ал жерде деле чет мамлекеттин жигиттери иштеп жүргөн жок, биздин өзүбүздүн эле тааныштар иштеп жүрөт. Бул таможняга айланып кетти деген сөз өтө катуу айтылат. Бул таможнянын филиалы болуп калды деген сөз катуу айтылат. Мына ошол жерде 100 офицер былтыр отставкага кеткенде, эмне максаттан кеткендигин отставкага кеткен офицерлер бизге сүйлөп жүрүшөт. Бул жерде сизге чейин иштеп кеткен ошол системанын полковниктери Алишер Абдуллович менен Кубат Калбековичтин тапкан материалдарын бүгүнкү келген балдар туура эмес деп чыккандыгы бул кечээки өткөн күнүнө түкүргөндүк деп эсептелет. Мына нерселердин бар экендигин бул комиссия иштебесе деле биз билгенбиз. Калып айтылгыч. Олордун баары бар экендигин биз билгенбиз. Мен сизге айтып коеюн, даже Оштон аэропорттон мени кайсыл жигит тосуп алат. 3 күнгө, 4 күнгө барганда ага анча мынча пиво ичкенге канча акча бөлүнөт алардан бери белгилүү. И канча литр бензинине чейин төлөп бергениңер белгилүү. Акырында телефон чалып, тезирээк кеткени жакшы болду, мен пивого берген акчам бүттү эле деп доклад жазганына чейин белгилүү. Алар деле кыргыздын жүрөгү күйгөн атуулдарынан ошондуктан берип атат. Мен сиздерди түшүнөм. Бүгүн мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн эмес, бир үй бүлөнүн кызыкчылыгы үчүн иштеп атканыңарды түшүнөм. Баштагы КГБ менен азыркы СНБны салыштырбаңыздар, урматтуу коллегалар, урматтуу депутаттар. Себеп КГБ это работало в интересах государства. Интересах государства. А сейчас СНБ работает в интересах бизнеса одной кучки. И занимается устранением тех людей, которые рано или поздно будут выступать и высказывать свою позицию, свое мнение. Эми атып саласыңарбы? Түгөл казактын жакшы ыры бар: «Душман деп мени аткандар, саткандар кылар, дубалга такап аткандар кылар», — деп. Кечээ символический КТРден фильм «Жанна Даркты» көрсөттү. Через 500 лет признали то, что они натворили. 500 лет. А сиздерге буквально полтора года остается. Мен ошон үчүн Токон Болотбековичке айтканмын: мемуар жазганыңарда уяласыздар, мемуар жазасыздар кийин: «Биз ушинтип жүрдүк эле, моминтип баштадык эле». Эми жок экен. Бизге ошол сиз команда берген күнү эле маалымат келген. Через сложные оперативные какие-то этот, заранее оснащенные видеокамерой, привлечь этот, завлечь туда Текебаева и Мадумарова в сауну, а потом через государственные, через правительственные средства массовой информации мочить их полностью и подмочить их репутацию. Алгай Тулович, вы после этого, наверное, получили очередную звездочку. Вы в странах СНГ самый молодой генерал-лейтенант. Ну, кто знает, за что вы получаете, но народ догадывается, за что получаете. Нельзя так работать. Хотя бы это не по-мужски получается. Это не по-мужски. Я понимаю. Оперативный жүргүзгүлө, качан бир собрание болсо, качан бир жүрүштөр болгон болсо, ошондо жүргүзгүлө, и то на депутата парламента исключительно в согласии санкций Генеральной прокуратуры. Насколько вам известно. Мен Абийирдин кеткендиги деп айтып аткандыгым, урматтуу коллегалар, биз СНБны эле каралайлы деген маселе эмес, бул мамлекеттен Абийир кетти. Бул бийликтен Абийирдин кеткендиги. Сооронбек Садырбаевич абдан рельефно айтып өттү. Пока салпактап биздин артыбыздан жүргөнүңөрдө, сырттан келгендер өзүнүн каалаганын жасап атат. Кытайдын не деген асылдары келип туруп, не деген жерлерди алып атат. Башка мамлекеттерден келип, не деген кызматтарды кылып атат. Силердин сотрудниктериңерден, МВДдан, мен баарын айта албайм, бирок көпчүлүгү ушундай болуп калды, это бизнеске айландырып алдыңар. Не деген кылмышкерлердин бүт баары кыргызским паспортом в Казахстане, в Российской Федерации задерживаются. А силер Мадумаров, Масалиев, Исаков, Садырбаев, Текебаев, Асанов деп жүрө бергиле. Биз элдин душманыбыз. Биз душманбыз. Силер тарыхта эки киши калат өзүнүн ордунда. Биринчи бир улуу иш жасагандыктан, экинчиси ошол улуу ишке чычкактык кылып, артынан чуркап жүргөндөр калат. Мына ошолор, ушулар менен күрөшкөн, ушулар бут тоскон деп силер да тарыхта каласыңар. Вы обеспечили себе имя в истории кыргызской, новейшей истории кыргызского государства. Мен айтайын дегеним, урматтуу коллегалар, Абийир соту деген болот. Мен түшүнүп турам. Өзбекстандагы, Казакстандагы, Россия, айрыкча могул жердеги чет өлкөлүк элчиликтер мынау скандалдын баарын угушат. А сиз айтып атасыздар, муну сыртка чыгарып жибериптир и на каждом углу раздавать деп. Здесь, Калык Айтылович, парламент — это не каждый угол. Если ушул справка түшүп калган болсо депутаттардын колуна, это не тот, который там на улице по улицам ходит. Он является представителем кыргызского государства, в интересах которого вы должны были работать. Сизде мындай бир этика деген болуш керек да. Мои бывшие сослуживцы, нет. Они никак не могут быть вашими бывшими сослуживцами. Они работали в системе КГБ, которая защищала интересы советского государства. А вот нынешние ваши сотрудники, да, в интересах рыночных условиях все продается, все покупается. И мынау материалдарды берип койгондугу номерлеринен бери, мына ушул материалдарды сиз таанасыз азыр. Момундай болгондугу и по родам, по племенам делите. Дооронбек Садырбаевич туура айтты, сизге чейин эле башталган деп, бирок сиз баштарга караганда катуураак иштей турган менмин деп көкүрөк жулуп чыгып атпайсыз. Аманбек Карыпкуловичтин распоряжениясы биздин колубузга, мына Исмагыл Сакышбаевичке таратып бергенде танбадык беле биз, депутаттар? Карыпкул ушул жерде туруп карганбады беле, мындай андай распоряжение жок менде деп. Урууга бөлгүлө, уруунун аксакалы ким экен, баланчыга ким каршы чыгат? Азыр деле жер жерлерде ошондой жүрүп атат. Алайда болгон жолугушуубузда точь-в-точь жазып берип атпайбы. Абсамат Масаевичке моундай суроо берилсин дедик, Исаковго моундай суроо берилсин дедик. Анан булар с гордостью докладывают: «Исаковго ушундай суроо берип койдук эле, Исаков жооп бере албай койду. Агентурный иштерди биз катуураак күчөтүшүбүз үчүн сизден 20 000 сурап атса, сиз Жамаловго 20 000 сом бер деп кол коюп берип атпайсызбы жана анча мынча барганда пиво сивого чакырып турганга», — деп акчасын. Ушулардын баарын танган болсоңуз, баракелде, өсүңүз, өнүңүз, жигиттик намысыңыз абдан колуңузда бекем экен. Мындан кийин дагы каршылашыңыз. Башта бешөөнү чуркатып койсоңуз, эми 50үсүн чуркатып коюңуз. Бул күндөр өтөт. Эртең тарыхтын алдында ар кимибиз өзүбүздүн кылган кылмышыбызга жараша жоопту беребиз. Рахмат. Өзүңүздөрдүн оюңуздарды комментарийге калтырып, биздин канал менен бирге болуңуздар.